Саламатсыңарбы балдар? Кутмандуу күнүңөр менен. 7-класстын кыргыз тили сабагын баштайбыз. Сүрөттөрдү карагыла. Кимдерди көрүп турасыңар? Сабагыбыздын темасы кандай деп ойлойсуңар? Силер байкагандай, бүгүнкү сабактын темасы мугалим. Ал эми грамматикалык материалыбыз мурунку сабактагы атооштук баяндоочторду улантабыз. Бүгүн сабакта биз силер менен атооштук баяндоочту колдонуп, мугалимдин кесиби жөнүндө сүйлөшөбүз. Атооштук баяндоочтор кайсы сөздөр менен жасалат? Мугалим болуу үчүн кайсы кесиптер, кайсы сапаттар керектүү? Дүйнөдөгү мугалимдердин жашоосу кандай деген суроолорго жооп издейбиз. Ал үчүн биз текст окуйбуз. Өз алдынча текст түзөбүз. Андемесе ойлонгула. Мугалим үчүн кайсы сапаттар маанилүү? Сабырдуу мугалим, адилеттүү, билимдүү, акылдуу мугалим дагы кандай мугалим болуш керек? Мен кластер түзүү үчүн силерге мугалим деген сөздү сунуштайм. Демейде мен бул сөздү окуучуларга сунуштаганда, алар мугалимдин негизги сапаты катары балдарды сүйөт деп айтышат. Мугалим окуучуларды окутат. Окутат демек мугалим билим берет. Андан ары уланткыла. Балким силер мугалим мыкты билим берсе, окуучулары билимдүү болот деп айтарсыңар. Мугалим кантип жакшы билим алуунун жолун окуучуларга көрсөтүп берет. Ошондой эле мугалим балдарды тарбиялайт. Кластерге да кайсы сөздү жазабыз? Мугалим өзүнүн жүрүм-туруму, жашоосу жана эмгеги менен башка адамдарга үлгү. Үлгү деген сөздү сунуштадым. Мугалим ошондой эле устат. Себеби ал устат катары башка мугалимдерди да окутат. Устат демек тажрыйбалуу адам. Устат ошондой эле жетекчи боло алат. Мугалим окуучулардын класс жетекчиси же мектеп жетекчиси боло алат. Мугалим мектептин директору же директордун орун басары болуп иштеши мүмкүн. Балдар, баяндоочу качан атооштук деп аталат? Атооч сөздөрдөн түзүлгөндө. Муну биз мурунку сабакта дагы караганбыз. Баяндоочу сөздөр эмне, кандай, кайсы, канча деген суроолорго жооп берген учурда биз баяндоочту атооштук баяндоочу деп атаганбыз. Дагы бир топ мисалдарды карайбыз. Бүгүнкү сабактын мисалдары булар. Дүйнөдө эң көп талап кылынган кесиптердин бири мугалим. Мугалим деген сөз сүйлөмдүн аягында келип баяндоочу болду. Демек, анын суроосун үйрөнөбүз. Эмне? Мугалим. Атооштук баяндоочу. Мугалим болуу ардактуу. Кандай? Ардактуу. Бул дагы атооштук баяндоочу. Кыргызстандагы мугалимдин бир жылдык кирешеси 250 000 сом. Кирешеси канча? Кирешеси 250 000 сом. Кирешеси сүйлөмдүн ээси, ал эми 250 000 сом бул канча деген суроого жооп берген санаточ жана сом деген зататоч биригип атооштук баяндоочу болду. Кийинки сүйлөмдү окуйбуз. Мамлекет мугалимдин эмгегин баалаганы жакшы. Кандай? Жакшы. Бул дагы атооштук баяндоочу. Санаточтон жасалган. Бүгүн ушул сүйлөмдөрдү сабагыбызда колдонобуз. Мугалимдик кесип тууралуу
эмнелерди билесиңер? Мугалим болуу үчүн кандай сапаттар керек? Сүрөттөрдү карап, кайсы сапаттарды көрүп турганыңызды аныктайлы. Мугалим сабакты жакшы түшүндүрөт. Демек, мугалим билимдүү. Мугалим балдарды сүйөт. Демек, мугалим мээримдүү. Мугалим ар дайым балага көңүл бурат. Мугалим боорукер. Мугалим балдарды сабаттуулукка үйрөтөт. Демек, мугалим алдыңкы мугалим. Ал өзү сабаттуу. Кесипкөй мугалим. Жана башка сапаттарын атай алабыз. Ан демесе, мугалимдин сапаттарынын маанилүүлүгүнө карап рейтинг түзгүлө. Кайсы сапатты биринчи орунга коёлу? Кайсынысы экинчи орунда болсун? Билимдүү, тынбай окуп, өнүгүп, изденип иштейт. Жаңы билим алып турат. Демек, бул сапат билимдүү мугалим деген сапат. Акылдуу, көп нерсени билет, жакшы түшүндүрөт, көп билим берет. Бул сапатты кайсы орунга коёсуңар? Ойлонгула. А балким силер үчүн сабырдуу мугалим бардык балдарды жана ата-энелерди түшүнүп, колдоп турган мугалим эң мыкты мугалим болот. Анда сабырдуу деген сапатты биринчи орунга коёрсуңар. Алдыңкы жаңы технологияларды жакшы өздөштүрөт, компьютерде мыкты иштейт. Адилеттүү мугалим ар бир окуучуну туура баалайт, бирдей мамиле кылат. Адилеттүүлүк мыкты сапатпы? Боорукер окуучуларга жакшы, жумшак мамиле кылып, жагымдуу маанайда окутат. Эми силердин жообуңар туура болуш үчүн мисалды карайбыз. Рейтинг түзүүдө адилеттүү деген сапатты биринчи орунга койсом болот. Силер өзүңөр билгендей кылып, аталган сапаттардан рейтинг түзгүлө. Балдар, кайсы сапаттарды биринчи орунга коюп, рейтинг түзө алдыңар экен? Рейтинг түзүүдө алдыңкы деген сапат бар. Ошол сөздү чечмелеп берейин. Сүрөттү карагыла. Алдыңкы мугалим кандай мугалим? Алдыда жүргөн, өнүккөн мугалим деп биз алдыңкы мугалим деп айтабыз. Азыр биз силер менен дүйнөдөгү мугалимдердин жашоосу жөнүндө текст окуйбуз. Текстте киреше деген сөзгө жолугасыңар. Сүрөттү карап түшүнүп алалы. Бир жылдык киреше, бир айлык киреше. Демек киреше бул мугалимдин алган айлыгы. Төлөө деген сөз бар. Айлык төлөнөт деп айтабыз. Эмне кылат? Төлөнөт. Текстти окуганда кайсы өлкөлөр жөнүндө сөз болот? Ал өлкөдөгү мугалимдердин жашоосу кандай? Көңүл буруп окугула. Дүйнөдө кесиптин көп түрлөрү бар. Алардын ичинен мугалимдердин жашоо деңгээлинен 2020 жылга маалымат алабыз. Дүйнөдө эң көп талап кылынган кесиптердин бири мугалим. Германияда мугалимдер эң жакшы деңгээлде жашайт. Эс алуу учурунда башка өлкөлөргө саякатка чыгышат. Туркияда мугалимдерди абдан сыйлайт. Алардын жол киреси 50% арзандатылган. Францияда мугалимдер улуттук музейине акысыз кирет. Израилдин мугалимдери ишемби күндөн башка апта ичинде дагы 2 күн эс алышат. Ар бир 6 жыл сайын 1 жылга
эс алууга чыгат. Кыргызстанда жаш мугалимдер үчүн депозиттер бар. Эгер де жаш мугалимдер кесиби боюнча 2-3 жыл иштесе, анда аларга 70 000 сом депозит төлөнөт. Балдар, текст кызыктуу болдубу? Анда эмесе, кайсы өлкөдө мугалимдерге кандай шарттар бар экендигин таблицанын графаларына белги коюп чыккыла. Мугалимдерди сыйлашат деген сүйлөмдү бардык мамлекеттерге таандык деп айткым келет. Демек, биринчи саптын тушуна ар бир торчого плюс койсок болот. Калган сөйлөмдөрдү дагы окуп, туура деген жериңерге плюс коюп чыккыла. Балдар, диаграммага көңүл бургула. Диаграмма эмне жөнүндө? Дүйнө боюнча мугалимдердин бир жылдык кирешеси жөнүндө. Киреше бул айлык. Мамлекеттердин атын окуп чыккыла. Англия, Франция, Германия, Польша, Америка Кошмо Штаттары, Израиль, Россия, Австралия, Люксембург, Ирландия, Япония. Эми ушул диаграммадагы маалыматты жакшылап карап чыгабыз. Кайсы өлкөдө мугалимдер эң көп айлык алышат? Диаграммадагы эң бийик мамычаны табабыз. Люксембург мамлекетинин тушунда эң бийик мамычаны көрүп турабыз. Ал жерде бир жылдык киреши 80 000 доллардан ашык экен. Жоопту таптыңар деп ойлойм. Кийинки суроону карагыла. Кайсы өлкөлөрдө болжолдуу түрдө бирдей айлык алышат? Болжолдуу түрдө бири-бирине тең мамычаларды издегиле. Мен Австралия менен Япониянын мамычалары дээрлик тең экенин байкадым. Анан Англия менен АКШнын мамычалары дагы болжолдуу түрдө бирдей. Дагы кайсы өлкөлөрдө бирдей айлык алышат? Жакшылап карагыла. Кайсы өлкөдө башкалардан аз айлык алышат? Эң кичинекей мамычаны издейбиз. Эми биз бардык өлкөлөрдөгү айлыкты карап чыккандан кийин диаграммадагы жалпы ойду аныктагыла. Диаграмма эмне жөнүндө? Балдар, азыркы берилген суроолордун бардыгын бир слайдтан чогуу карайбыз. Кайсы өлкөдө мугалимдер эң көп айлык алышат? Эң көп киреше алган мугалимдер Люксембургта. Кайсы өлкөлөрдө болжолдуу түрдө бирдей айлык алышат? Германия менен Ирландияда бирдей, Япония менен Австралияда бирдей, АКШ менен Англияда бирдей айлык алышат. Кайсы өлкөдө башкалардан аз айлык алышат? Диаграммадагы маалымат боюнча эң аз киреше алган мугалимдер Польшада. Жалпы ойду айткыла. Диаграмма эмне жөнүндө? Муну кантип табабыз? Орточо эсеп менен мугалимдердин жылдык кирешеси канча? Кантип санайбыз? Ойлонгула.
балдар, силер диаграмма менен жакшылап таанышып, суроолордун баарына жооп берип чыктыңар. Эми диаграмманы сүрөттөп берүүгө жарайсыңар деп ойлойм. Сүрөттөө текстин өз алдынча уланткыла. Озеки даярданасыңар. Жаңы сөз. Билим берүү уюму. Билим берүү уюмдары. Булар кайсылар? Бала бакчалар, мектептер, колледждер, орто кесиптик окуу жайлары, жогорку окуу жайлары. Булардын баары биригип билим берүү уюмдары. Кыргызстанда 4000дей билим берүү уюмдары бар. Балдар, инфографикадагы маалымат менен таанышабыз. Өз алдыңарча көз жүгүртүп окуп чыккыла. Балдар, окуп чыктыңарбы? Кызыктуу болдубу? Түшүнгөнүңөрдү текшерели. Суроолорго жооп бергиле. Бул маалымат эмне жөнүндө? Биздин өлкөнүн калкынын 9% билим берүү чөйрөсүндө иштегени жөнүндө. Ушундайбы? Кыргызстанда канча билим берүү уюмдары бар? Кыргызстанда 4000дей билим берүү уюмдары бар. Кыргызстанда иштеген педагогтордун саны канча? Кыргызстанда иштеген педагогтордун саны 110 000. Кыргызстандын мектептеринде окуган окуучулар канча? Кыргызстандын мектептеринде окуган окуучулар 1 миллион 800 000. Ыраазычылык кат. Бул эмне кат? Мугалимдерге ыраазычылык билдирген кат. Ыраазычылык баракчасын карап, түшүнсөңөр болот. Мугалимдер дагы, окуучулар дагы, атүгүл ата-энелер дагы ыраазычылык кат алышы мүмкүн. Кайсы учурда ыраазычылык кат берилет? Кийинки текстти окуйбуз. 78 миңден ашык мугалим Мугалимдер күнүнө карата ыраазычылык кат алышты. Алардын ичинен 23 000 мугалим шаар жеринде жашайт. Ал эми 55 000 мугалим айыл жеринде иштешет. Демек бул боюнча суроолорго жооп беребиз. Канча мугалим ыраазычылык кат алышты? Ооба, 78 000дей мугалим. Ыраазычылык кат алышты. Алардын майрамы кесиптик майрамы, мугалимдер күнү. Ошол күнү аларга ыраазычылык кат берген. Шаарда ыраазычылык кат алган мугалимдер канча? 23 000. Айылда ыраазычылык кат алган мугалимдер канча? 55 000. Шаардагы мугалимдерге караганда айылдык мугалимдер ыраазычылык катты канчага көп алган? Санайбыз. 32 000. Балдар, азыркы биз окуган жана жооп берген маалыматтарды башкача кантип айтса болот? Келгиле машыгып көрөлү. 78 000дей мугалим кесиптик майрамында ыраазычылык кат алышты. Муну кандайча башкача айтса болот? 78 000дей мугалим жакшы иштегени бааланган деп айтсак болобу? Шаар жеринде ыраазычылык кат алган мугалимдер 23 000. Башкача кантип айтабыз? Жакшы иштеген мугалимдердин 23 000 шаарда жашайт деп айтабыз.
Ал эми айыл жериндегилер жөнүндө 55 миң мугалим айылда иштешет. Демек, айылдык мугалимдер 32 миңге көп сыйланды. Эми силерге ойлонууга суроо. Мугалимдер күнүндө бардык мугалимге ыраазычылык кат бериш керекпи? Эмне үчүн? Ар кимиңер ойлонуп бир жоопту тандагыла. Биринчи жооп. Ооба, бериш керек. Себеби деп өзүңөр себебин айткыла. Балким силер бардык мугалимдер аракетчил балдар менен иштейт. Аларга ыраазычылык кат сөзсүз бериш керек деп айтарсыңар. Экинчи жооп. Жок, бербеш керек. Себеби эң мыкты мугалимдерди гана ыраазычылык кат менен сыйлаш керек деген ойду айтарсыңар. Ким кандай ойлойт? Өз алдыңарча жазгыла. Мугалимдер күнүндө ар бир мугалимге ыраазычылык билдириш керек же эң мыкты мугалимдерге гана ыраазычылык кат бериш керек деген эки ойдун бирин тандап, өз алдыңарча жаза алдыңар деп ойлойм. Эгерде жетишпей калсаңар, теле сабак аяктагандан кийин бул тапшырманы өз алдыңарча аткарып аяктагыла. Мугалимиңерге өзүңөрдүн жазган жазуу ишиңерди жибергиле. Анын кеңештерин алып, адаттагыдай эле өзүңөрдүн жазуу ишиңерди оңдоп, жакшыртып, портфолиоңарга салып, сактап алгыла. Дагы бир тапшырма. Цинквейн түзгүлө. Мурунку сабактардагыдай эле цинквейн түзүүнүн шарттары: биринчи сапта бир зат атооч, экинчи сапта эки сынатооч, үчүнчү сапта үч эттиш жазылыш керек. Ал эми төртүнчү сапка бүгүнкү сабакты билдирген чоң сүйлөм керек. Бешинчи сапка жыйынтыктоочу ой айтылсын. Мисалы, мугалим жөнүндө түзгөн цинквейн ушундай болушу мүмкүн. Танышып алгыла. А силерге мен мугалимден башка кесиптер боюнча дагы цинквейн түзүп көрүүнү сунуштайм. Кааласаңар дарыгер, кааласаңар IT-технолог же болбосо тоо кен иштеринде иштеген кызматкерлер жөнүндө цинквейн түзсөңөр болот. Биз сабагыбызды аяктап жатабыз. Бүгүнкү сабактагы ийгиликтер боюнча суроолорго жооп бергиле. Сабакта силерге эмнелер пайдалуу болду? Эмнелерди үйрөндүңөр? Үйрөнгөн нерселерди санап бергиле. Силерде кандайдыр бир суроолор пайда болгон болсо, ошол суроолорду өз алдынча жазып алгыла. Суроолорго өзүнчө жооп издеп көргүлө. Эгерде суроолорго жооп табуу кыйын болсо, өз мугалимдериңерге кайрылып, ал менен кошо бул суроолорду талкуулап алсаңар болот. Ушуну менен бүгүнкү мугалим деген темадагы сабагыбыз аягына чыкты. Өз алдынча аткаруучу тапшырмаларыңарга ийгилик каалайм. Сак саламатта калгыла.